договор указано, вы сами расписывались, туурабы? Кантип башка сумманы турасыз. Ошо төлөштөрү коюп, ошон үчүн договор түзүп атканда обязательно сумманы полный көрсөтүш керек. Доказательствоң барбы? Карточкага отурчу эле кантип кетсилер? Наличка, карточка бир эле отурчу, калган наличка. Көрдүңбү азыр ай сайын 35 миңден карточкага отуруп турса айтат эле, мынакей фактически моңдолчу депчи. И то анда премиальный жетиги бул деп коет. А сен наличка алганың ады эч кимге доказательство койсуң. Ал айтат мынакей договор турат, өзү макул болгону. Көбүнчө ушу арыздар түшкөндө ушундай маселелер болуп калып атат да. Келген кишилердин же колунда договор жок, колунда договор болсо да могут азыркы жарандыкында 11 миң деп жазып коет. На самом деле 35 миң алат экен. Бул эми бир аз налогтон качыш үчүн ошондой жолдорго барып атышат жумуш берүүчүлөр. Бирок эртеңки күнү эле могут айлык төлөбөй койсо, биз азыр соттошсок да бизге только ошол договордо көрсөтүлгөн гана сумманы төлөп коет. Ошон үчүн бир суранып кетели биздин жарандардан. Жумушка кирип атканда трудовой соглашениени договорду так түзүп, баарын жазып, эң негизи ошол жерге ала турган айлык маянаны толук жазыш керек. 35 миң алса 35 миң деп жазыш керек, 45 миң алса 45 миң деп жазыш керек. Анан жумуш берүүчү жок, мындай эле 15 миң деп жазып коелу, 10 миң деп жазып коелу деп макул дегендердин жыйынтыгы ушундай болуп атат. Бизге түшүп келген арыздардын 80%, 70% минимум ушундай бир эмелер суроолор менен болуп атат да баары эле. Ошондон кайрылып кетер элек. Сөзсүз түрдө трудовой договор түзгөндө айлыктын суммасын толук жазып көрсөтсүңөр жарандарга. Анан баарыңыздарга белгилүү болгондой, азыр мына 4-октябрда шайлоо болгон атат. Элчиликте 2 участок ачылды. Сөзсүз түрдө келип, сиздер консулдук учетко туруп, формалитин толтуруп, биометрикаңар болсо, ошону толтуруп таштап койсоңор шайлоого катыша аласыздар. Анан ошол күнү келип мен же бир жума калганда мен формага тапшырам деген болбой калат. 15 күн мурун баары токтойт. 18 сентябрга чейин баарыңыздар келип формалитин толтуруп, консулдук учетко турсаңыздар шайлоого катышканга мүмкүнчүлүгүңүздөр болот. Чоң рахмат. Меня Бакыт зовут, с посольства Киргизии, с миграционного отдела беспокоим. Я извиняюсь, вас как зовут? Как? Вера? Лена. К нам вот наши граждане обратились, то есть гражданин Кыргызстана, гражданка Азамат кызы Тахмина. Оказывается, у вас вот уборщицей работала. Русклин. И вот она, оказывается, не может заработную плату получить за январь. Вы в курсе, да? А вот можете объяснить, почему такая задержка? Почему не уплачивается? Хорошо, телефон руководства мне можете передать тогда? Я к кому могу обратиться? Вот кто компетентный решать эти вопросы? Нет, это рабочий телефон. У вас на этом номере WhatsApp есть? Давайте я вам на WhatsApp напишу мой номер. Можете или на WhatsApp, или на прямой номер позвонить. Хорошо? Я вам сейчас вот на WhatsApp вот как раз вышлю копию заявления и ее паспорта. И жду ответа. И телефон укажем обязательно. Я вам сейчас тоже официальное письмо в ваш адрес направлю. Мне, если можно, электронный адрес если скинете. Хорошо? Спасибо большое. Надеюсь, что вопрос решим, да? Мирным путем. Очень приятно. Спасибо еще. Банкрот болуп атат дейт фирма. Фирма банкрот болуп атат. Зарплатчалар болуп атат. Бирок өзлөрү ошо фирманын башы. Ал эмени периодтугары эмне деп жазып атасың? 1 сентябрдан 7 октябрга чейин деп коюпсуң. Октябрь боло элек да азыр. Кайда убакыттын зарплатасын айтып атасың? 7 октябрь эмес, сентябрь деп турат. 10 ай кайсы? Сентябрда. Жок. 10 ай деген октябрда. Ой, до сентября. Берген жок да зарплатаны. 7 сентябргабы? 7 сентябрга чейин берели. Июльдүн зарплатасын эмесин, августтун сентябрь, августтун зарплатасын. Жок, ошондойке жазыш керек. Алмакул, анан эмне болот. Договор кайда? Трудовой договор. Трудовой договор беребиз деп бербей атышат да. Эмнеге бербей атат?
Кирип сурады, кирип Кирип сураса сурады, эме дейт, Сен компанияга. иштегениңер канча жыл көрмүш? Эки ай. Договор жок, иштебегенди мынтип доказать этиш кыйын да. Биз азыр компетенттүү органга следствие өткөрсөк дагы трудовой договору жок дейт. Трудовой Гостурукка договор. берсең да карабайт мынча трудовой договорду. Ошон үчүн эмкиде бир ишке кирерде обязательно биринчи ошол. Эртең бүрсүгүн деп аны чөйүп жүрөрмүн. Сразу эле ошону талап кылыш керек. Бизге трудовой договор берип койду. И трудовой договорду обязательно сумма зарплатанын толук көрсөтүш керек. Азыр кандай болот келгендер трудовой договорун берет колуна ошоге жазып коет 10 000 же 15 000 рубль депчи. А на самом деле премиальный башка кылып 50-60 000 зарплата алышат. Эртең күнү айлыгын төлөбөй болгондо бизге келип кайрылса, биз муну соткода компетенттүү каяка берсек да только договордо көрсөтүлгөн гана сумманы төлөйт. Только ошо договордо көрсөтүлгөн сумма. Ошон үчүн эмкиде жумушка кирип атканда сөзсүз түрдө трудовой договорду түзүп, сумманы конкретно прописывать этиш керек. Обязательно ошо канча аласың, тиги айтып эле кой, ошо налог болсо мен налогуна макулмун, кайрылмын ошончо менен. Меня Бакыт зовут, с посольства Киргизии, с миграционного отдела беспокоен. Я извиняюсь, вас как зовут? Как? Вера? Лена. К нам вот наши граждане обратились, то есть гражданин Кыргызстана, гражданка Азамат кызы Тахмина. Оказывается, у вас вот уборщицей работала. Русклин. И вот она, оказывается, не может заработную плату получить за январь. Вы в курсе, да? А вот можете объяснить, почему такая задержка? Почему не уплачивается? Хорошо, телефон руководства мне можете передать тогда? Я к кому могу обратиться? Вот кто компетентный решать эти вопросы? Нет, это рабочий телефон. У вас на этом номере WhatsApp есть? Давайте я вам на WhatsApp напишу мой номер. Можете или на WhatsApp, или на прямой номер позвонить. Хорошо? Я вам сейчас вот на WhatsApp вот как раз вышлю вот копию заявления ее паспорта. И жду ответа. И телефон укажем обязательно. Я вам сейчас тоже вот официальное письмо в ваш адрес направлю. Мне, если можно, электронный адрес если скинете. Хорошо? Спасибо большое. Надеемся, что вопрос решим, да? Мирным путем. Очень приятно. Спасибо еще. До свидания. Кысым медиа каналы. Маанилүү маалыматтар биздин каналда. Каналга катталып коңгуроочуну басып ар бир чыгарылган материалды көрүп туруңуз жана маалыматты бөлүшкөндү унутпаңыз.